Сооротуучу Кудай. 26 август. Күнөөгө батуу адамдын ичиндеги Кудайдын бейнеси менен болгон окшоштугун жок кылды. Адам Кудайдын бейнесине окшошпой калды. Ыйсанын айкаш жагачтагы курмандыгы аркылуу адам өзүнүн Кудайга болгон окшоштугун кайтарып ала алат. Ыйса Машаякка окшошуп калуубуз, Кудайдын бейнесине окшошуп калуубуз, түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн ушул өзгөрүлүү керек. Рухий тарбия адамды ушул максатына жеткире алат. Жазууда Ыйса Машаяк мындай дейт: "Кел, менден үйрөн. Мен акылдуу болгонум үчүн эмес, менин өзгөчө маалыматым бар болгон үчүн эмес. Келип менден үйрөн. Анткени мен жоошмун жана момунмун." Канчалык Ыйсанын бейнесине окшош болуп өзгөрүп жатабыз. Биздин кулк мүнөзүбүз, адамдарга мамилебиз, жашоого мамилебиз, төлүктүүлүккө мамилебиз канчалык деңгээлде өзгөрүп жатат. Албетте, бул нерсе өзүнөн өзү эле бир көз ирмемде болуп кетпейт. Ал үчүн биз Кудайдын сөзүн окуп, ага сыйынууда болуп, Кудай менен тирүү мамилебиз болуусу керек. Ошондо биз барган сайын Ыйса Машаякка, эң башында адамзат жоготуп алган образга кайтып келе алабыз.